Урматтуу көрүүчүлөр, мен бүгүн Өзгөндөгү мал базарга бир иштер менен келген болчумун. Анан бул жерде жолдун боюнда пияз сатылып атыптыр. Бул пияз Таластан келет экен, Таластын пиязы экен. Эмнеге тартып атасыз, аке? Тартып атам да, мен Таластын пиязын реклама кылып берейин деп атам да сагачы, туурабы? Таластын каеринен келет бул? Иә. Таластын каеринен келет? Таластын каеринен келет? Баягы айылдын аты эмне эле, Марат байкенин айылы? Покровка. Покровкадан келеби? Покровкадан келет. Канчадан килограмм? Оптомго 12ден. Оптомго 12ден. Оптомго 12ден. 16 мындай кабы. Баа жакшы элеби? Мага арзандай көрүнүп атат да, же нормально элеби? Кабы 16дан. Жок, кабы 16дан, анан оптомго канча алса 12ден? 1 тонна, 2 тонна. Силер өзүңөр Таластан келесиңер? Ооба. Таластан алып келесиңер. Бул качан түгөтөсүңөр эми муну? Кудай кааласа, бир 2-3 күндө түгөтөбүз. Тез эле алат да. Кара Сууга да алып барасыңарбы? Жок, биякта уже клиенттер бар. А, өзүнүн клиенттери бар. Просто мал базарга эле алып келдиңер? Просто проба, в дальнейшем кандай болот. Таластан дагы эмнелерди алып келесиңер, сыр болбосо? Пияз эле болду. Только пияз, башка эчтеке? Жок, башка эчтеке жок. А Таластын өзүндө кеңири пияз? Кеңири эле. Кеңири эле. Кеңири, кеңири. Жакшы, 2-3 күндө сатсаңар анда жакшы экен. Ошондо килограммы канча сом болуп атат? 30дан өйдө. Азыр данный момент 13төн сатып атабыз. Ушул убакта 13 сом, э? Килограммга. А оптомго 12ден. Канча килограммдан ашык алса? Мешок менен мындай бир мешок, эки мешок, ошо 13төн берип атабыз. Хорошо. Муну эмнеге тартып атасыз? Ютуб каналым бар да просто, анан ошого. Канчадан? Мен Таластан пияз келет деген биринчи жолу көрүп атпаймынбы. Сен атың ким? Байсал. Наоборот, сортировка үйгө.